Чүй облысынын жашоочусунан курал, оқ-дарылар жана жардыруучу түзүлүштөр табылды. Криминалдык милиция кызматынын 3-чү башкармалыгынын ыкчам кызматкерлери шаарда жашап жүргөн жаранды кармаган. Атайын операциянын жүрүшүндө Чүй облысынын жашоочусуна таандык номерлери өчүрүлгөн, Винчестер оогатуучу куралы, Макаров тапанчасынын 30 огу, Калашников автоматы, РПГ гранатомету, РГД 5 кол гранатасы табылды. Ыкчам тергөө иш-чарасы куралдарды мыйзамсыз жүгүртүүгө байланыш укукка каршы аракеттер жөнүндө ыкчам мүнөздөгү маалымат келип түшкөндөн кийин жүргүзүлө баштаган. Сотко чейин көндүрүштүн алкагында кармоо иш-чарасы көчөдө жүргүзүлүп, шектүүгө өздүк кароо жүргүзүү учурунда спорттук сумкасынан кесилген курал табылган. Ысык Көл облусунун Аксуу районунда аба ырайы ысык болгондуктан улам 5000 гектардан ашык жердеги дан эгиндери күйүп кетти. Учурда чыгым эсептелип жаткандыгын райондук айыл чарба бөлүмү билдирди. Маалыматка караганда кара жал, тепке, каракол, отрадный, челпек жана бөрүбаш айыл аймактарында буудай жана арпалар күйгөн. Жабыр тарткандардын көпчүлүгү каракол айыл аймагындагы дыйкандар. Райондон түзүлгөн атайын комиссия акт түзүп айыл чарба министрлигине маалымат берди. Күтүлүүдө. Республикага 1 миллион доза вакцина келүүсү менен калкты вакцинациялоо процессин тездетүү зарыл. Бүгүн министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Жылдыз Бакашева республикалык ыкчам штабтын кезектеги кеңешмесин өткөрдү. Кеңешменин жүрүшүндө эпидемиологиялык абал, саламаттыкты сактоо уюмдарындагы дары-дармектердин, медициналык буюмдардын жеке коргонуу каражаттарынын коруу, эпидемиологиялык абалдын начарлашы учурунда шаар жана облустардын иш-чаралар планы, калкты вакцинациялоону жүргүзүү планы боюнча маселе каралды. Республикалык штабтын жетекчиси Жылдыз Бакашева белгилегендей, жакын арада өлкөгө 1 миллион 250 миң доза Синофарм Кытай вакцинасы келет. Ал республиканын облустары ортосунда бөлүштүрүлөт. Кафелердин, ресторандардын, дүкөндөрдүн арасында санитардык эпидемиологиялык талаптарды бузгандар көп. Эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу Борбор калада санитардык талаптарды жана эрежелерди сактоо боюнча рейдтик иш-чаралар күчөтүлдү. Санитардык экологиялык инспекция тобу күндүз бардык супермаркеттерди, гипермаркеттерди жана соода борборлорунда болуп, түнкүсүн кафе, ресторандарга көзөмөлдү күчөтөт. Бетқап тагынуу режимин сактабагандыктан кире бериште дезинфекциялоочу килемдердин жана антисептиктердин жоктугуна байланыштуу айрым мекемелерге 3000 сомдон айыппул салынды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги Кыргызстанда 4 июлдан 8 июлга чейин ченемден тышкары ысык аба ырайы күтүлөрүн айтып шашылыш билдирүү таратты. Ага ылайык 6 июлга чейин абанын күндүзгү температурасы Чүй, Ош, Жалал-Абад, Баткен облустардын өрөөндөрүндө 40 градуска чейин, Талас өрөөнүндө 38 градуска чейин жогорулайт. Ал эми 7-8 июль күндөрү Чүй, Ош, Жалал-Абад, Баткен облустардын өрөөндөрүндө абанын температурасы 41 градуска чейин көтөрүлөт. Талас өрөөнүндө 39 градуска чейин көтөрүлүшү ыктымал. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги аптап маалында сыртта көп жүрбөөнү сунуштап, сак болууга чакырат. Жогорку кеңештин бир нече депутаты Кыргызстандын 30 жылдык эгемендүүлүгүнө карата мунапыс жарыялоо жөнүндө мыйзам долбоорун сунуштап жатышат. Документ 4000 ашуун камактагы жаранга тийиштүү болушу мүмкүн. Долбоор 1 июлдан тарта коомдук талкууга коюлду. Демилгечилери Каныбек Иманалиев, Наталья Никитенко, Айсулуу Мамашева, Эмиль Токтошев, Жана Ракаев, Мейрлан Женчороев жана Айнуру Алтыбаева. Мыйзам долбоорунда мындан сырткары жеңил кылмыш кылгандардын абактагы өнөтүнүн жарымын, оор кылмыш жасагандардын 1/3 бөлүгүн, өтө оор кылмыш жасагандардын 1/4 бөлүгүн кыскартуу сунушталууда. Июль айынын 1-чи жекшембиси дарыгерлердин кесиптик майрамы. Бүгүн Ош шаарында дарыгерлер күнү белгиленди. Майрамдык иш-чарага өмүр сакчылары, укук коргоо органдарынын жетекчилери жана шаар башчысы катышты. Алгач калаанын көп тармактуу клиникалык ооруканасынын пандемия менен күрөшүүдөгү аракети жана ийгилиги тасма аркылуу көрсөтүлдү. Өзгөчө COVID-19 дарылоодогу ишмердүүлүгү чагылдырылып, республика аймагында вирусту алдын алуудагы тажрыйба алдыңкы сапта келе жаткандыгы белгиленди. Бир жыл
жыл аралығында игіліктің іш алып барған ақ халатчандар шаардық мэрінің разычылық барақчалары менен сыйланды. Ардагер дәрігерлер чақырылып, ақчалай қолдоо көрсөтүлдү. Кесиптик майрамдын урматына шаардын 15 дәрігери саламаттыкты сактоонун ардактуу кызматкери төш белгисин алса, 20-сына ардактуу кызматкер наамы берилди. Элдин ден соолугуна кам көрүгөн үй-бүлөлүк медицина борборунун дәрігерлерине эл өкүлдөрүнүн жана мамлекеттик мекемелердин сыйлыктары тапшырылды. Ош шаарында 32 медицина мекемеси иш алып барат. Анда 3800-дөн ашуун мед кызматкерлер эмгектенет. Андан сырткары ошол биздин кесиптик кошуун жана башка бир тармактардан ошол жогорку кеңештен да келип атат сыйлыктар биздин кызматкерлерибизди сыйлоо үчүн. Биздин саламаттык сактоо тармагында эмгектенип келген кызматкерлерибиз азыркы оор кырдаалда өзүнүн өмүрүн тобокелге салышып, үй бүлөсүн таштап коюп, жумалап, айлап ошол кызыл зоналарда иштеп жүрүшөт. Көптөгөн элдин өмүрүн сактап калуу максатында. Ошон үчүн айтам, бул сыйлыктар аз. Көптөгөн биздин медицина кызматкерлерибиз бундан да бийик сыйлыктарга татыктуу. Буйруса өкмөт тараптан, министрлик тараптан, жергиликтүү бийлик тараптан дагы ошол кылган салымдар бааланып, көптөгөн дагы жакшы ийгиликтерди жаратабыз.